Бүгүн 15 февраль 2020 жылы мен Асанкулова Бекбүбү тай атам Чыныбай тургузуп кеткен үйгө келип, апам менен келип, бул жактан кичине материал интервью алайын деп келдим. Апам Чыныбаева Калбүбү 80 жашта. Чыныбай тай атамдын кыбырасы Ырыскелди менен отурат. Апа, тай атам Чыныбай жөнүндө айтып берсеңиз. Мына биз Байсейит уулу Жамбагыштын уулу Садырдын уулу Чыныбай, менин өзүмдүн атам. Чыныбайдын уулу Асан менен аялы Алымкул кызы Расия. Ошол Асандын чөбөрөсү болуп калат. Ырыскелди турат. Бул атамдын кыбыра небереси болуп эсептелет. Эми атам жөнүндө айтсам, атам мына ушул кумарыктын аябагында айтылуу адамы болгон өзүнүн жашоо доорунда. Жана атчандар дивизиясынын согуш убактысында ошолордун аттарын баккан. Андан кийин жана канал казганда темир жол салгандарга тамак аш жасап, апам тамак кылып, атам жеткизип турчу экен. Кийин согуш убактысында болсо ошол согушка берген элдин жардамын ат арабаны Рыбачага чейин алып барып жеткизип турган экен. Андан кийин колхоздо өмүр бою үчөчүк болуп иштейт. Үчөчүк болуп элген баягы ал убакта шальфей ажөгөндөр болот. Ошолордун ар бир аялдар канча сотук отоду, канча эмне жумуш кылды, күнүн жасап табелин. Атам жазган табели деп ушул убакка чейин элдин оозунда көбүрөөк айтылат. Ошол убакта иштегендердин баардыгы тең тим эле тыйынынан тыйынына чейин ушундай так эсептеп так чыгарган адам эле деп. Андан кийин Жалал Абадтан жибек өстүрүү жөнүндө договорлошуп келип, эшиктин астына жерге тыт өстүрүп, ошол тытты өстүрүп багыш үчүн тиги биринчинин башы деп коет, булуңдан баш. Ошондон бери ушул эмеге чейин арык касып, баягы тытты өстүрүп багыш үчүн арык чаап келет. Ошол арыктан ушул күнгө чейин айтылып, баягы Чыныбайдын арыгы деп ушул көчөдө суу ичкендердин баардыгы эл оозунда айтылат. Анан кийин жибек курту кандайдыр бир себептер менен ал өспөй калгандан кийин ажөгөн айтат. Өмүр бою үчөчүк болуп иштеп, андан кийин жана кен каскандарга кароолчу болуп ошол жактан иштеп жүргөн убактысында ооруга чалдыгып калат дагы өмүрүнүн акырында. Мына ошол Чыныбайдын журтунда азыр кыбыра баласы отурат. Небере менен чөбөрөсү отурат. Ал чөбөрөсү болсо кыбыралуу болуп, мына ошол кыбырасы мына Ырыскелди деген бала, ушул менин жанымда отурган бала, ошол Чыныбайдын кыбыра небереси. Мен ушул үйдө бүгүн келип атамдын Куран окутуп таазим этип отурам. Рахмат. Мына бүгүн Ырыскелди дагы биз келсек сабак окуп отуруптур. Күндөлүгүн баары беришкен. Ырыскелди, мен карап койчу бери. Ырыскелди, сен мынакей көрдүңбү, чоң аталарың баары абдан жакшы адамдардан болгон. Сен да жакшы окуп, ушул журтту азыр Ырыскелдинин атасы Руслан түтүн буулатып, ушул жерде тай атам салып кеткен үйдү агартып, көгөртүп отурат. Бул жерде сүрөт Асан тайкем, анын аялы Расия тайнем. Анан азыр мен Расия тайнемдин жасаган шырдактарын да көрсөтүп коеюн. Мынакей тайнемдин көдү өтсө дагы анын жасаган шырдактары мынакей. Бүт орнаменттерин баары. Мен келгенде дайыма тайнем кышында шырдак жасап отурар эле. Мынакей. Мен да ушул жерден бала кезде көп келчүмүн. Расия тайнемдин жапкан нанын жеп калдым. Анан Асан тайкем дагы аябай мени эркелетип жакшы көрчү эле. Мен эмнегедир ой кайкым деп койчу. Анын кайкынын мааниси кандай экенин деле ушакка чейин билбейм, бирок мени ошончо эркелетчү. Расия тайнем дайыма өзүнө көйнөк тигип, анан артканы мага көйнөк тигип берип койчу чыттан. Аны мен аябай сүйүнүп кийип алар элем.
Мынакей шырдактардын баарын көрсөттүк. Бул төшөктөр эми кийинки келиндер жаңы мода менен деп кийинки келиндердин төшөктөрү экен, бирок тайнемде төшөктөр бар. Тигил жакта болуш керек. Анан моундай өзүнүн колу менен ушундай орнаменттер менен мага дагы бала кезекте Россия тайнем мага шырдак жасап берген эле. Анан ушул шырдак дагы мен ушу эч кимге отургузба, сен өзүң отур деп ушун менен аябай сыймыктанчумун. Апа, рахмат маалыматтарыңыздарга. Ошол бүгүн кар жааганына карабай аябай толкундан алып келдик. Мен дагы бала кезде көп өстүм, бул жерден чоңойдум. Таятам мен кичинекей кезде бала кезде бир 6 жаштарында болчу, бир 6-7-нин ортосу. Анан эшикте ушу тапчанында отурчу, анткени 18 жыл парализовать этилип калган, Россия тайнем баккан. Анан бир жолу балалык эме кестеги эстегенде ушу турган үйдү мен болсом үйдү жыйнап туруп анан ачкычын бекитип коер элем. Анан кийин эч кимге кирбегиле чачасыңар деп. Анан бул жактагы тайнемдин балдары, тегеректеги балдардын баары үйдү тегеретип мени арткаман куучу, ачкычты бер деп. Мен берчү эмесмин. Анан таятамы эмне сөз менен алдаган билбейм. Же конфет берчүбү, же тыйын берип койчубу, эмне кылган эсимде жок. Бирок таятама берчүмүн да ачкычты. Анысыкандай ошондой жакшы балалык күндөр өттү эле. Ушул жерге биздин чоң журтубуз ушул жерде күтүп аткан Русланга дагы. Анан эми мына ырыс келди чоңоюп атасың, ырыс келди. Сен дагы чоңойсоң ушул үйдү эмне кыласың, мындан да заңыратып, жакшылап карап, кийинки таятамдын урпактары бар болуңуз. Ушул шырдактын оюмдарын баарын мен жасаганын, жеңем жасачу дагы оюмдарын баарын мен ойчумун. Бул шырдактын оюмун мен 3 жашыман 3 класста окуп жүргөндө өзүмдөн апам үйрөткөн эле. Ошонун ушул күнгө чейин ушул шырдактын оюмдарын баарын өзүм оюм. Жеңемдер кыздардын өздөрү иштешет, бирок оюмунун баарын мен өзүм оюп эметип берген. Муну кийин эстесең, ушул эжигимдин ойгон экен, чоң энемдин жасаган шырдак экен деп алып жүргөн. Уктуңбу? Макул, эми рахмат апа, бар болуңуз. Мына балалык кезде эстедиңиз, туулуп өскөн жериңизге бул дагы дем күч кубат берет го деп атабыз. Рахмат.